Бийиктикке жетесиң билим менен, бийиктейсиң ачылбаган илим менен. Китеп бул накыл, китеп бул акыл, китеп бул асыл, китеп бул дос. Китеп бул мени кайгы кападан арылтат. Китеп жан дүйнө азыгы, жашоомдун казыгы. Курандан кенин казбай, китептен кенин казалы. Дос табам десең, китеп сага жетиштүү. Чыныгы дос бул китеп. Китеп бул биздин досубуз. Ошол жерде мыкты мамлекеттик кызматкерлер чыгып, мекенчилер чыгып, күчтүү кадрлар чыгып, чындап балким Кыргызстанда өнүп кетсек болот да. Андыктан бул ишти уланта беребиз. Эч кандай акча керек эмес. Буга атайын бир проект жазып, бир министрликтен же жетекчиликтен уруксат алыштын кереги жок. Жөн гана кечинде келип деп окуй беребиз. Мондайдан адамдар ушунчалык китептерин чогултуп, 2 минуттеп чогултуп, анан парад болгондо деген убакчылар жана аттар менен келип жүрөбүз, бирок көргөн эмесмин чындап могу жергечи. Бир фонтанга, бирөө жолукканга, телефон достору менен бир адам бир китептен же болбосо бир кичинекей сөздөн жашоосу өзгөрүшү мүмкүн жакшы жакачы. Ошон үчүн аракет кылалы буюрса. Анан мына жерде болсо мондайдан кетирели, мондай анан жайнасын буюрса, сентябрда табылды мондай. Чоң рахмат. Конуштабыз. Кет. Мен сіздерді ойлағамда бір курстың балдары келіп, бір группа келіп, сабақ менен даярданып атат деп, жанан аяққа отырған байке отырып тұр, бір келсем, ұйыштырып атат дейді, сізге келіп сұрадым. Аябай сүйіндім келіпші.
албетте бул бир багытка эмеспи, жашоону көрсөтүп, жашоонун нугуна салчу китептер экен, аябайчы. Мен аябай кубандым ушундай. Кыргызстанда окуп отурган, ушул аянтта окуп отурган ушул эжелерге, инилерге, агаларга аябай сыймыктандым. Сиздерге да чоң рахмат. Баягы Акбар Кубанычбековдун бир ыры бар го. Өсөт гүлдөр багбаны багып жатып, өтөт күндөр алтысын алып жатып. Өчү бардай убакыт шашып турат өмүрүмдүн жаштыгын алыстатып деген. Ошол жаштыгыбыз алыстап баратканда жардычылык менен эмес жан дүйнөбүз. Ушул китеп менен байытып өтөлү. Силер мен кетип атам, бирок силер күндө келип ушул жердесиңер, окуп тургула. Силерге дагы ишиңиздерге ийгилик. Ар дайым ушундайларды уюштуруп, албетте саясат эмес, ушундай жаштардын жан дүйнөсүн байытуучу иштер менен алек болуңуздар. Рахмат. Салам барыңарга, кандайсыңар? Бул жерде негизи өзүн өнүктүрөм деген Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабаган жаштар деп билем. Себеби ар бирибиз эле китепти окусак, көп пайдалуу жактарын бул жакта айтып кетишти. Анан мага да долбоор жакты, сиңдим айтып калып ушундай Ала Тоо аянтында окуп атабыз дегенден бүгүн келдим, мага жакты. Анан тим более биздин инилер баштаптыр, кыргыз жигиттери ушул патриот деп билем. Ушуларды ар бирибиз колдоо бул ыйык милдет десе болот. Себеби баарыбыз эле Кыргызстандын келечеги жаштардын колунда деп келебиз, бирок жаштардын колунда дегенде бир аз кичине адашканда болобуз да. Себеби бул ыймандуу, билимге сугарылган, өтө ой жүгүртүүсү бийик, инсандык өнүгүүсү бийик жаштардын колунда деп билем. Азаматсыздар ушул салтка айланып баарыбыз китепти окуп, туура багытта гана жакшы иштерди алып барып өлкөбүздүн өнүгүүсүнө чоң салымдарды кошобуз деп ишенем. Сиздерге да ийгилик каалайм. Уюштуруучуларга чоң рахмат. Аллах эки дүйнө бактылуулук берген болсун. Амин. Алла разы болсун. Ошо. Сизге кандай болду? Таасирлериңиз келди? Мага аябай эле башкача сезим болду. Себеби мен буга чейин аянтка келгенде китеп окууну оюма да келген эмес. Мындай элестетип да көргөн эмесмин. Жана келип отурганда эле уже бул жактан карасам башка улуттагылар да китеп окуп отуруштур. Просто эмеде дүйнөнүн өзгөрүүсүн кааласаң, биринчи адамдарды өзгөрткөнгө мүмкүндүк бербей эле сен биринчи өзүңдү өзгөртсөң, адам бирөөгө айтканга караганда бирөөнүн көрүп таасирленген, сен кылган нерсе бирөөгө айтсаң көбүрөөк таасир берет деген ойдом да. Мисалы, жүрөктөн чыккан нерсе жүрөккө жетет. Мен бүгүн ушул китепкөй аянт деген хаштаг менен ушул долбоорго келдим. Бул жерде бардыгы аянтта китеп окуу абдан кызыктуу жүрүп жатыптыр. Мен ушунчалык кызыгуу менен ушул жерге келип Асыл адамга айлангандар деген китепти алып окудум. Бул жерде мекен үчүн кандай кызмат кылыш керек, эң жакшы үлгүлөр жазылган экен. Ошол жерден көптөгөн долбоорлорду алып биздин Кыргызстанда ишке ашырса болот деген ишеничтемин. Жана барыңыздарды ушул аянтка келип китеп окууга чакырам. Дүйнөдө бул өтө пайдалуу бир вирус бар. Ал болсо бул китеп окуу жана китеп окуган нерсени туура жашоодо пайдалана билүү. Ошол вирус менен бүгүн мен да жабыркадым десем болот. Себеби Ала Тоо аянтында китепкөй жаштар менен биргеликте китеп окудук. Мага долбоор аябай жакты. Мамлекеттин өсүүсүн көрө алдым жана үмүттөндүм десем болот. Себеби өлкөнүн өнүгүүсү бул өнүккөн жана билимдүү жаштардын колунда деп билем. Андыктан ар бириңиздерди Ала Тоо аянтчасында ачылган китепкөйлөр өрөөнүнө чакырам. Азыркы күндө көптөгөн окуучуларга, адамдарга жаратылышка негизинен таасир этип жатат. Бизде негизинен сөзгө эмес, амалга өтүп жаткан учурубуз. Мен дагы 2 күндөн бери ушул акцияга катышып, өзүмө көптөгөн кандай десем, көптөгөн мотивация ала алдым да. Негизинен кечээ күнү гана бизде ошол турист байкебизде бизди көрүп алып, аябай мындай ушунчалык толкундануу менен биз менен чогуу отуруп китеп окуду. Андан сырткары биз менен чогуу маектешти. Бул акция негизинен бир күн же бир ай эмес, же бир жыл эмес да. Бул ар дайым уланып туруучу биздин адатыбыз катары калыптанышына ишенем. Биз ар дайым саат 6-дан кечки саат 8-ге чейин ушул Ала Тоо аянтында китеп окуу акциясын уюштуруп жатабыз. Барыңыздарды китеп окууга чакырам. Окуу түндө алдыңдагы шамчырак, билим алсаң маңдай ачык жаркырап деп биздин бабабыз Жусуп Баласагындын бизге калтырган чоң насааты бар. 2019-жылы КМШ мамлекеттер кеңеши ушу китеп жылы деп жарыялаган экен. Ушул жылдын башында Маданият маалымат министринин орун басары Нуржит Кадырбеков агайыбыз ушу жаштарга бир чакырык таштады эле. Кыргызстанды КМШдагы бир китепкөй өлкөгө айландырсак деп. Ошол бир чакырыктын аркасы менен коомубузда өтө бир жакшы иштер башталды. Атап айтсак, ошо жаштар арасында китеп оюндар болуп атат.
түрдүү жолугушуулар, китеп бет ачарлар болуп атат. Ошондой эле Кыргызстанды бир каптаган бир вирус, Бакай Акылбеков деген досубуз баштаган «Бир адамдан бир китеп» деген жакшы бир долбоор жүрүүдө. Ошондой эле ушул биз дагы ушул аянтыбызды бир пикеттин эмес, китептин аянтын кылалы деген бир максатта жөн гана кечкисин бир белгилүү бир убактарды чогултуп алып, ушу китеп окуу сааттарын уюштуруп атабыз. Бул максатты жөн гана өзүбүздүн убактыбызды пайдалуу бир китеп окуу менен өткөзүп, ошол учурда коомубузда, аянтыбызда бир жакшы бир маданият калыптандырсак. Себеби борбордук аянтыбыз бул Кыргызстандын жүзү. Бул жерге айылдан келген, региондордон келген биздин туугандарыбыз, ошол учурда дүйнөнүн ар кайсы булуң бурчунан келген Кыргызстандын бир коноктору ушул жерден өтүшөт. Анан ушул жерден көргөн соң баягы Кыргызстан ушундай турбайбы деген жакшы бир пикир калыптандырат да. Андыктан биздин максат ушу Кыргызстандын бир имиджине бир чакан салым кошуу, ошол учурда өзүбүздүн ата уулдарыбызга бир китеп окууга болгон бир чакырык таштоо болууда. Кудайга шүгүр, элибизде китепке болгон талап чоң экен. Муну биз дагы көрүп сезип атабыз. Себеби бул акция биринчи күнү башталганда бир 10 адам гана катышкан болсок, экинчи күнү 20 адам катышты. Жана бүгүнкү күнү болсо бир 30дан ашык 40ка жакын адам катышып отурат. Ишенебиз, Кудайым берсе ушул иш аракеттерибиз демилген аркасы менен ушул аянтыбыз чындап бир тегерете баягы китеп кармап отурган адамдардын бир чогула турган бир ордосуна айланат. Чындап пикеттин эмес, китептин аянтына айланат деген бир үмүт бар. Чындыгында мына ойлоп көрүңүздөрчү, Кыргызстан тарыхында ушул аянтта канчалаган митингдер болду, чоң бир революциялык бир аракеттер болду. Мамлекетти бир башка бир нукка салган. Бирок мамлекетибиз мындай бир чоң өзгөрүүгө алып келген жок. Биз эми ушул мамлекетибиз өзгөрүүнү балким китепчендер, китеп окуу аркылуу балким өзгөртүүгө алып келебиз деген бир ниет менен ушул иштер уланат. Андыктан бардык ушу көрүүчүлөрдү чакырып кетебиз. Күнүгө кечки 6-дан 8:30га чейин жөн гана бир колуңузга китеп кармап келип, ушул жерге бизге кошулуп, китеп окуп, өзүңүзгө рух азык алып, ошол учурда башкаларга бир жакшы үлгү тартуулап кетиңиз. Бир адамдан бир китеп, максатыңа окуп жет.